Ассаламу алейкум, Машина Кейж каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Биз Ош шаарында, Жапалак унаа базарындабыз. Бул дагы Mercedes Benz Sprinter, биздин туруктуу көрүүчүлөрүбүздүн унаасы. Өзүнчө видео кылып чыгарылыш жасап атабыз. Канчанчы модель эле бул? 300 311-модель. 311-модельде экен. Дельфин. Биринчи сырткы көрүнүшүн көрсөтөйүн. Мындай трап бар экен. Дөңгөлөктөрү кышкы, протекторлору жакшы абалда. Күзгүсүндө повторитель поворота. Так, эми салонун өтөйүн. Капталдарында айнектери ачылат. Бул жагында мындай сплошной текчелер, бул жагында жарым келиптир, текчеси бар. Так, подлокотниктер бар экен отургучтарында. Бул да заводской отургучтары. Так. Жалпы ушундай көрүнүштө видео регистратор экен. 19 орундуу деп атат. Коробка механика, 6 ступкада. Мынакей моторун отсек жагында көрсөтөйлү. АБС системасы. Мотору өзүнүкү дейт Mercedes. Мынакей багажный отсек жагы. Айтмакчы, фаркоп бар экен. Мына эми маалымат кагазын көрсөтөйүн. 2006-жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2.2. Мына айтылыш баасындагы көрсөтүп койгон 850 миң сом. Ээсинин байланыш номери 770 18 18 17. Дагы кошумча маалыматтардан айта кетели. Мен айтыш керек эле. Суу датчик коюлган. Суу датчиги коюлган деп атат. Радиаторундагы толстый коюлган, суу көтөрүлбөйт. Май расход вообще заменден заменге май расход грамм кылбайт. Моз гудит этпейт, ходовойлору баардыгы жакшы. Анан если келишип калсак, шаарда 109-линияда иштейт, линиясында сүйлөшүп директор менен жолуктуруп берем. Алат, ишке чыгып минип кете берет. Жакшы. Ушундай шарттары да бар экен. Жакшы. Эми алмашуу жолдору барбы же бир гана нак акчагабы? Алмашуу жолдору эгер жеңилирээк машина болсо, мисалы үчүн Матизби же Колоску, ушу мындай малолитражка болсо, малолитражкаларга, Дэу Матиз же Дэу Колосторго же Гетстер болсо деле булар. Мындай Гетстер. Үстөк акчасын алуу менен алмаша бересиңер экен да. Жакшы. Документтер дагы? Документтер өзүбүздүн атыбызда. Өзүнүн атында экен. Штрафтары жок. Штрафтары жок дейт. Жакшы. Унаа Ош шаарында эле болобу? Ош шаарында эле болот экен. Эми биздин канал аркылуу дагы ушинтип темир тулпарыңыздарды сатыңыздар демекчимин. Унаа базарында отуруп алып дагы жарыялап сатсаңыздар, ушул сатуу мүмкүнчүлүгүңүздөр дагы да эселеп көбөйөт. Себеби биздин канал аркылуу дагы көп сатып алуулар болуп жатат. Биздин байланыш номер жана WhatsApp номер 701 118 118. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.